Салам, достор, сен менин каналымдасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен силерге ушундай сайттан акча табууну көрсөтөм. Бул сайтка ссылканы описание алып кирсеңер болот. Ошол аркылуу киргенден кийин регистрациядан өтүү керек. Регистрациядан өтүү үчүн бул жерден электронная почта жана пароль гана керектелет. Эң үстүңкү сапка электронная почта жазасыңар, ортоңку төрт сапка окшош пароль жазышыңар керек. Эң астыңкы сапка болсо описаниядагы ссылка аркылуу кирсеңер, өзү эле код туруп калат. Аны өзгөртпөстөн регистрациядан өтө берсеңер болот. Ушундай жол аркылуу регистрациядан өтүп, өзүңөрдүн аккаунтуңарга киресиңер жана бул жерден бир бонус алсаңар болот. Ушундай колесо фортуна айлантсаңар болот. Көргөнгөрдөй, мен колесо фортуна айлантып атам жана 1 доллар утуп алдым. Бул жерден киргенден кийин VIP 1ди сатып алуу үчүн 10 доллар салууңар керек. VIP 1дин баасы 10 доллардан өйдө турат жана күнүнө 30%тен тапсаңар болот. VIP 2нин баасы 30 доллардан өйдө турат, күнүнө 31% тапсаңар болот. VIP 3түн баасы 100 доллардан өйдө турат жана күнүнө 33%тен тапсаңар болот. Бул жерден виптерди сатып алуу үчүн акча салуу керек. Акчаны каяктан салабыз десеңер, «Дом» деген жерди басканда «Перезарядка» деген кнопка турат, ошону басабыз жана бул жерден TRC20 USDT дегенди тандайбыз жана мояктагы адрести копировать кылып алабыз дагы, ушул адреске USDT криптовалютасын, ар кандай криптовалютный кошелектордон которушубуз керек. Мисалы, 10 доллар которуш керек болсо, 10 USDT которобуз дагы, бул жерге кирип, «Пополнение завершено» деген кнопканы басабыз. Андан кийин текшерип туруп, балансыбызга акчаны салып коюшат жана биз андан ары заданияны аткаруу үчүн «Количественная оценка» деген кнопканы басабыз дагы, бул жерден «Начать количественную оценку» деген кнопканы басабыз. Көргөнүңөрдөй, мына 3 доллар балансыма түштү. Бул жерде андан сырткары реферальный программа дагы иштейт. «Пригласить друзей» деген кнопканы басып, өзүңөрдүн ссылкаңарды алсаңар болот. Ушул ссылканы башка адамдарга жөнөтүү менен өзүңөргө рефералдарды топтойсуңар жана ал рефералдарыңар акча салса, ошондо силерге үч уровеньдик бонус төлөп берет. Биринчи уровень 12%, экинчи уровень 2% жана үчүнчү уровень 1%. Эми болсо мен бул сайттан акчаны чыгарууну көрсөтө кетейин. Мен Trust Wallet кошелегине чыгарып көрсөтөм. Биринчиден, Trust Wallet кошелегине кирип, USDT криптовалютасынын адресин копировать кылып алышыбыз керек. Копировать. Эми артка ушул сайтка киребиз дагы, «Дом» деген жерди басып, анан «Отзывать» деген кнопканы басабыз. Эң үстүнүсүнө канча акча чыгара турган болсок, ошону жазабыз. Мен жанакы бонус менен 4 доллар болду, а так мен 3 доллар таптым. «Адрес вывода» дегенге азыркыны коебуз. Эң астына парольду жазабыз дагы, «Подтверждать» деген кнопканы басабыз. Көргөнгөрдөй, акча чыгарылды жана «Сумма для обработки» деген жерге 4 доллар деп чыгып калды. Эми болсо мен Trust Walletке кирип, акчанын түшкөнүн көрсөтө кетейин. Азыркы убакта балансымда 36 доллар турат. Көргөнүңөрдөй, балансым 40,2 доллар болуп калды. Мына, достор, силер да ушундай сайттан акча тапсаңар болот. Кимде кимге кызыктуу болсо, описаниядагы ссылка аркылуу кирип иштеп алсаңыздар болот.